Ажеке, кандай, саламатсыздарбы? Кандай, уулум, жакшысыңарбы? Саламатсыздар, кандайсыздар? Саламатсыз, кандайсыздар? Классташым, мына көрдүңүзбү, кандай сонун кылып койдук. Молодец. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Сизге жолугайын деп келдим. Ооба. Кана, аксакалдар, кана, жүрүңүздөр. Кана. Кана, ажеке, нанга. Шу асалдай ширин парк болсун эми сизге. Ооба. Мынау бывший хозяйка эжекебиз. Ушу эжекебизге көп рахмат айтыш керек. Бошотуп берип ушул жердичи. Салтанат Алдайна. Так, ким бар дагы? Эме бар, а? Келиңиз. Биз күндө эле кыркып атабыз. Дагы ким калды? Төрага. Жок. Кана, келиңиздер. Мынакей. Кандайсыз, жакшыбы? Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу коноктор, урматтуу меймандар. Мынакей, бүгүн урматтуу эжекебиз Салтанат абдан туура айтты. Ушул жерди көрктөндүрүп, татынакай кылып парк жасап койдук. Бул жеке эле менин эмгегим эмес, бул баардыгы ошо мэриянын аппараты, мэрия толук баардыгы бирдикте чогуу иштедик. Ушул жерди өзүңөр жакшы билесиздер. Могу жерде кафе, могу жакта бир дагы жанагындай тез тамак тануучу жерлер болчу эле. Ушул жерде, ушул учурдан пайдаланып, ушул жерде эжекебиз, ушул жерде «Бардым» деген кафенин ээси эжекебиз кайда жүрөт? Эжеке, бери барсаңыз. Эжекебизге, ушул эжекебиздин ушул жерде «Бардым» деген кафеси бар болчу. Мен эжекебизге айттым: «Эже, сиз сарсанаа болбоңуз, кыжаалат болбоңуз, ушул жерди мына көрөсүз, сиз мындай сыймыктана турган мыкты эс алуучу жай болот», — деп айттым элем. Эжекебиз биздин ошол шартка түшүнүп, туура ушу кафе иштеп турган мезгилде ушул жерде абдан тыгын пайда болчу эле. Элдер мындай машина өткөндөн, тиги элдер мындай жөө басканда да мындай жол калбай калган эле. Эжекебиз абдан мынакей бүгүн жолугушуп, абдан туура болгон экен, татынакай кооз парк болуптур деп өзү мынакей кубанып, рахматын айтты. Эжеке, дагы бир жолу сизге жеке өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан, ошондой эле ушу жалпы Ош шаарынын тургундарынын атынан, мэриянын атынан сизге чоң ыраазычылык билдирем, сизге чоң рахмат. Ишиңиз ийгиликтүү болсун, эжеке. Урматтуу Сизге да рахмат, ушу шаарыбызды көптөндүрүп атасыз. Мына ойлобогон жерден ушундай сонун кылып, жакшынакай кылып койдуңуз. Иштериңиз ийгиликтүү болуп, дайыма ишиңиз өркүндөй берсин. Өзүнүн алкышын, рахматын алып жүрө бериңиз. Рахмат, эжеке. Урматтуу шаардын тургундары, ушул биздин чакан парк дейликпи, сквер дейбизби, кандай дейбиз, билбейм, ошол биздин шаарыбыз үчүн кызмат кылсын, шаардыктар, шаарыбыздын тургундары үчүн кызмат кылсын. Мынакей, Сити паркта могу жашоочулар абдан ыраазы болду. Ошол жерде мен жергиликтүү тургунда, ошол үйдүн тургундары менен жолуктум. Ошол жерде кафелер азайып, анан ушу түнү менен тынчтык бербейт эле, аябай тополоң жери болчу, кооз болуп, сонун болуп калды деп. Мынакей, ушул Сити парктын жашоочуларына, тиги жакта дагы бир домдор түшкөн, ошол жашоочуларына ушул жер сонун эс алуучу жай болду. Урматтуу шаардыктар, дагы бир жолу ушу жаңы чакан паркыбыз, сейил багыбыз кут болсун, жакшылыктарга кызмат кылсын, биздин шаарыбыз үчүн, шаарыбыздын тургундары үчүн кызмат кылсын. Ак жолтой, жакшынакай сейил бак болсун. Рахмат чоң. Рахмат мэрибизге, президентибизге, генералга. Чоң Мындай болчу, э? алкыш айтабыз. Анан да Ушул, бузуп аткан мезгилде Кулайман Тоо муниципалдык мекеменин жашоочулары ушундай жакшы жакшы жолдор, курулуштар курула берсин. Биздин шаарыбыз көгөрө берсин, элибиз тынч болсун. Рахмат чоң. Урматтуу шаардыктар, ушул жерди биз эч кандай бир мындай минимальный расход менен өзүбүздүн, мынакей, «Зеленхоз» ишканасы, Азамат өзүнүн коллективи менен жасады. Ошол эгер проект менен жасасак, кымбат болчудай болуп калды. Ошон үчүн биз өзүбүздүн ишканабыз бар, «Зеленхоз» деген. Ошол «Зеленхоздун» жетекчиси Азамат, анан ошо жеке эле ошо биздин «Зеленхоздо» кызмат кылган биздин кызматкерлердин жардамы менен ушу татынакай сейил багын кыска мүнөттүн ичинде жасадык. Мына картинада азыр келип көрсөңүздөр болот, мурдагы абалы кандай болгон, азыр мына татынакай кооз сейил бакка айланды. Ошол Азамат сага, ошондой эле ошо «Зеленхоз» кызматкерлерине терең ыраазычылык билдирем. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Отуруп тур, отуруп тур, азыр келем мен, уулум, отуруп тур, отур. Саламатсызбы? Жөн эле көрүп коелу. Баскыла, кыздар. Кандай бардак болчу, билесиңер. Могул жерде эме болчу, могул жерде жана эме бар болчу, весна бар болчу, могу жакта туалеттер бар болчу, брошенный болчу. Мына көрдүңүзбү, бияка, мына паркка да вход кылып койдук. Мына паркка бияктан, парктан чыгып бияка басат, парктан бияка ылдый түшүп кетип, паркка барышат. Могу жактан кара, сонун мына кооз болуп, татынакай болуп калды. Могул жерде «Весна» деген кинотеатр бар болчу. Заброшенный. Заброшенный, ошол 50 жылдан бери турат болчу да. Кандай, уулум, жакшысыңарбы? Жакшы, уулум. Бир эки күн кое тур дегенден кийин мына декоративный чырактарды Кандай, уулум, жакшысыңарбы? Ваалейкум, уулум. Все, тогда по домам да.